Мына бүгүн 13-август, Кадамжай районунун Ак Турпак айыл аймагында ушинтип күрүчтүн эң эрте эгилгендери бышты. 2-3 күн ичинде кадимкидей оруп жыйноо башталат. Бул күрүч апрель айынын 25-30дарына чейин эгилген күрүч. Бул эң алгачкы бышкандар ушулар. Мына күрүчтүн Жайдары деген сорту. Мынау азыркы күндүн ысыгында эртерээк оруп жыйнап албаса, кадимкидей күрүчтүн сапатына зыянын тийгизип, күрүчтү күндүн ысыгы өтүп, күрүчкө кадимкидей сынат. Андыктан дыйкандар эртерээк аракет көрүшөт оруп жыйноого. Ал эми кеч бышкандары октябрь айына чейин барат, октябрь айынын 10доруна чейин жыйналат эң кеч бышкандары. Ал эми бул эң эрте бышканы. Мына кадимкидей бышып, оруп жыйноого даяр.